Ассалому алейкум, Бакыт аке, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолук иштери? Ассалам, Бакы, кандай? Жакшы. Кудаш, Жалал Абад шаарындабыз, Малашева көчөсү. Мен биринчи жолу угуп атам мына Жалал Абадта туруп. Мына биздин жакшы көргөн контора, мына Глобус, а? Глобус. Мини-маркети. Малашев Курманбек Мына көчөсүндө. жерде биздин шаарды ГАИ жайгашкан. Мынакей, чоң рахмат мэрияга, сонун мынандай тротуарларды кылып берди эки жактан. Биз жыргап, беликченин кемпирлер жолдо жүрөт. Эми жолдо айласы жок, жүрүп атат булчу эми бечара. Анткени мынтип келсе, тротуарлар жабык мынандайчы. Ооба, Бакы, муну өзү Малашев көчөсү жаңы муну Абдрахманов көчөсүнөн баштап жаңы оңдолгон да. Ошо тротуарлар салынды, могул жерде ГИКтин үйлөрү салынып атат. Ошого карата мына жаңы асфальт болгон, Мына ГИКтин үйлөрү. кеңейтилген. Асман резиденс. Салынган мына тротуар келе айтып, мына адамдар басып атат, велосипедте жүрүп атат, коляскачан айдап атат адамдар, бала чаканы. А бирок ошол Глобуска келгенде, мына жергиликтүү ГКНБнын офиси, мындай келгенде мындай бизи жердештер мындай кылып алып, булардан башка эч ким жоктой машиналарын коюп, мына байкасаң, мына. Эми мен эмнеге нар жак айланып өтүш керекмин, бул жерде тротуар турса? Бул биз мондай өзүбүздү өнүккөн мамлекет, өнүккөн коом деп эсептейбиз. Бул мына мыналарга окшогондо кайра эле бизи артка тартат да. Эми бул жакта более менее эми булар дагы кемдирээк кылып алыптыр, бирок мындай туура коюптур да, мына тротуарга чыкпай. Мыналар өзүң байкап атасың, могу кээ бирлери жарымга чейин чыгып алыптыр. Анан кийин мен бир нече жолу айткам, мындай жолду бойдогу бизнестерге бир кандайдыр эреже киргизиш керек да: бизнесиңди кыла бер, бирок тротуарларды тоспо депчи. Азыр эми байкасаң, могу май алмаштыруу жай, а ошол жерге дагы барсаң, тротуарда турат да, тротуарда турат. Кийин өзүң тапкандай тиги автомойкалар дагы жанагылар турса дагы жер тротуарга коюп маршруттан эмегедирчи. О, мужиктен сурап коелук, а эмнеге мындай коюптур, а? Ооба. Кийин эми мэрия үчүн бул мындай чоң маселе болсо керек да, аке. Ооба. Бул маселени кантип чечем депчи. Глобустун жанында эле эмес. Кийин буну бир азыр мисал иретинде көрсөтүп коелук, а бул маселени кантип чечсе болот депчи. Салам алейкум, шеф, сиздин машинаңызбы? Эмнеге мындай тротуар коюп атасың тосуп? Эми Эми баардыгы эмне? Кое бериш керекпи? Эми Эми мындай бир аз байкап койгула да. Баары дабдыр болсо, биз да дабдыр болуш керек экенбиз да, ошо принцип экен да. Баардыгы бул атпаш керек, ар бир өзүбүзгө жооп беребиз да, бирөөгө атаңдашпай эле өзүбүздү жанагылар кылайлы милдеттенди. Ака. Негизи бул оңой эле, бул маселени чечишчи. Бул бизнес бир аз чыгаша кылып туруп, ошол тротуарды бойго мындай трубабы же башка мындай бордюр кылып, мындай алып койсо болот да, машиналар чыкпаш үчүнчү. Ака, буну мисал катары бир жерге барып келе белекпи? Менде да кутту ушундай проблема болгон. Мен аны мындай оңой эле бир сааттын ичинде чечип койгом да. А, макул, барып көрүп келели дагы эле. Кеттик анда. Ошондой, мисалы үчүн, Вита Юг деген ачылган, олорду дагы тротуарга чыгып алган постоянно жанагы клиенттеричи. Анан кийин Улпан Кожоева айткан, мен айткам да, бирөөгө айткандан кийин труба коюп коюптур. Сен айткан жерге дагы өтүп келели. Хоп, кеттик.